Түрк дүйнөсүнүн улуу акыны Ойчул Низами Генжевенин Жети сулуу поэмасынын кыргыз тилиндеги аудио китеби чыкты. Маданий иш-чара Низаминин 880 жылдыгына карата түрк маданиятынын эл аралык уюмунун демилгеси менен уюштурулду. Басылма кыргыз тилине акын драматург Эгемберди Эрматов тарабынан которулган. Жети сулуу поэмасы бүйүр кызыткан, окуганга жеңил дастан. Дүйнөлүк адабиятта чыгарма улуттар ынтымагын, акыйкаттыкты, гумандуулукту даңаза кылганы менен өзгөчө орунга ээ. Ошондой эле иш-чаранын алкагында эки элдин улуу инсандары Чыңгыз Айтматов менен Гейдар Алиевке арналган тасма тартууланды. Мы занимаемся распространением пропаганды культуры туркоязычных народов. Биз түрк маданиятын улуу инсандардын келечек муунга калтырган ыйык мурастарын жайылтуу жана элдердин ортосундагы достук ынтымакты, кызматташтыкты чыңдоо, элдик дипломатияны бекемдөө максатында бул маданий иш-чараларды өткөрүүдөбүз. Бүгүнкү күндө Кыргызстан менен Азербайжандын ортосундагы адабий, маданий алакаларды жандандыруу жана башка жааттарда абдан көп иштер аткарылды деп айта алам. Жети сулуу поэмасы кыргыз окурмандарына жагат деген ишеничтемин.